Боз кыроо түшүп турган. О, анда карга кузгун да каак дей элек, байыркы чак эмес эле. Ак ниеттен ак бата жаралды, ак батадан ак сөз айтылды, ак сөздөн ак эмгекке өттүк. Тетиги ак мөңгүлөр Теңирдин бизге буйруганы. Киши ыйлап төрөлөт, ак сүт эмип оозанып, ыйы басылат. Өмүр бою аксакал карыядан, ак чач энеден бата алып, байлыкка тонуп жашап келбедикпи? О, ак ыйыктыгын караң! Тилинен уусун чачып, үйгө жылан сойлоп келсе да, кыргыз ак чачып узатат. Арзышкан эки жарга ак тилек айтып, ак босогодон күтүп алат жатырап жайнап. Уул балага ак калпагың, кыз балага ак жоолугуң байбиче кезинде ак элечегиң башыңдан түшпөсүн дешпедиби? Көз ачылгандан көз жумганча ак ыроолосун деп, кыргыз баласы ак калпак кийип жашайт. Мына бул калпактын төбөсүндөгү чачыгы, бул куштун үкүсү. Ата бабаларыбыз Умай энеге дээри кушка табынганы жалганбы? Ал тутунган уңгубуз эмееванан. Ак калпактын төбөсүндөгү төрт булуңу төгөрөк жердин төрт бурчу. Калпактын төбөсү Теңирдин чокусу. Калпактын кыры ак кар баскан тоонун кыры. Алдыдагы оюсу Умай энени туюндурат. Ак калпактын касиетин караң: жазда жаан өткөзбөйт, жайда ысык өткөзбөйт, күздө жел өткөзбөйт, кышта суук өткөзбөйт. Жолдо көңүлү айнып, жүрөгү айланса, ак калпагың жыт да эм болгой. Ошондуктан кыргыз баласы жайдыр кыштыр баш кийим алмаштырбай өмүрлөйт. Калпак бою кичикти бийик кылат, атчан болсоң, ан сайын көкөлөтүп жиберет, зоболоңго арттырат. Ак калпактын астыңкы кыры алдыга гана умтулат, ол бийик кыялга беттеген белгиси. Ак калпак саган калган, маган калган, аруу тутуп, кадырына жете жүрөлү. Ак калпакты сыйлабай, ата журттун абасына тойдук дебең. Ата бабаңдан калган керебез ушундай. Ак калпакты асманга ыргытпаң, ак калпакты бийик кой, ак калпакты эч нерсеге алмашпаң. Ак калпакты антташкан кишиңе гана белекке бер. Ак калпакты тебелебең. Агыбыз төгүлбөсүн, төбөбүз ак туузун. Баш кетмейин башыңан ак калпагың түшпөсүн. Каныбек Иманалиев, Каганат.